биз болсо форма аутентификация жазып алдык, эми болсо буну кантип колдонушту көрөлү, анчу мындай кылалы. Мына мугалимдердин биз тизмесине кирсек, жаңы мугалимдердин маалыматтарын киргизип атканда биз Акари Хамза телефонун логин паролун анан сүрөтүн киргизип жаттык. Биз бул жерден ошо логин паролду жазганда, эми мисалга алсак, мына бул жерден зач 321 деп туруп жазсак, бизге болсо именно бул жерден мугалимдердин тизмесинде бул жерде баары көрүнүп атпайбы, именно ушу Закария Хамзанын өздүк маалыматы чыгып калгандай кылабыз. Эгер мисалы үчүн Азамат деп туруп 5678 десе, анда өзүнүкү чыгып калгандай ошону жасайбыз. Эми ан үчүн болсо биз кандай кылабыз, мына зач бияктан 321 деп берип туруп, мына кирүүнү басканда бизде азыр get методу менен эле ачылып калаткан көрүнүп атат, э? Мына кирүүнү басып атат. Пост методго өткөрөлү, ан үчүн болсо мына биз индекс.js-ке, индекс.js биринчи индекс hbs ден эле жасап алып, мына формду болсо action. Action дегенде бизге каяка кетсин? Action болсо мына форм аутентификацияга кетсин. House деп берели. Андан кийин болсо методду болсо метод пост методун берип алалы. Биз бул жерден киргиздик. Эми мына edit login, анан edit паспорт болсо бизге кетип жатат. Эми бул жерден мына индекс js-ке кирели, модулска келели да, ошондо биз пример катары router get teachers ушуну эле көчүрүп алалы өзүбүзгө. Мына copy. Бул жерден биз болсо муну жоопсуз алалы. Мына кетип жаап салды. Бул жерге болсо ушуну көчүрүп коелу. Мына кайра койдук. Бизде ошондо teachers'ын ордунда бизде болсо form house, form house деп түсүп алдык. Эми болсо бул жерден карайлы. Мына мугалимге болсо, мугалимдердин баракчасына болсо, биз читаем файл дегенге переменный, мына arm деген массивди берип жаттык эле. Ошондо бул жерде болсо мындай эле түсүп алалы. Мына form house деп эле кайра эле шаблондушу эле hbs'ин шаблонду болсо ушундай эле түзүлө алалы дагы. Эми бул жерге биз берели. Бул жерге бергенде мына читаем файл эмес, бизде болсо ушундай мына биринчиси name формадан келип атат дейли. Name келет. Ушу name'ди азыр биз түзүп алалы. Бизде ошондо бул жерде болсо мына кайсы кимден келип атканын биз көрүшүбүз керек да. Ошондо биз болсо ошондо мисалы үчүн зак киргенде ошо зактын именно массивин кармалышыбыз керек деп турабы. Зактын массивин кармашыбыз керек. Ошондо биз мындай кылып карайлы. Түзөлү мына for var и равно 0 кыла туралы, массивдин узундугун алалы. Ошондо биз арм итыйды алабыз да. Арм биз муну жаза берелич анда. Арм итыйдыбы? Жок, итин массивдин өзүнүн чоңун алып алалы да мына. Мына массивдин узундугун алдык, ошондо и плюс плюс болуп кете берсин. Бул жерде бир каждый итерация сайын, если мына if arm ity, arm ity teachersти карайлы. Ошондо кайсы мына 1 2 3 4 экен. Биз 3 4 салыштырат экенбиз. Мына arm ity 3 болсо, эгер 3 биздики барабар болсо кайсыга болсо rec body точка edit login и дегенибиз болсо бизде мындай э, биз болсо ошону кайра эле алалы. Биз кайра эле алалы дагы arm ity 4-сү edit password. Password биз болсо бул паспорттор каяктан келип атат? Булар болсо мына индекстен карасак мына edit login деп бизде болсо ушул жерден мына форм деген кайсы барып атат? Форм ауска барып атат. А форм ауска деген кайсы параметрлер берилип жатат? Мына edit login, анан edit password берилип жатат. Edit логинди бияктан мына бул маршрутизация келгенде edit логинди тосуп алдык, анан edit password'ын password'ды тосуп алдык. Биз карасак password туура эле жазылды, логин туура эле жазылды. Эми мындай кылалы. Эгер ушул условие аткарылса, анда болсо биз мындай глобальный переменный түзөт чыгарабыз. Глобальный переменныйларды мына түзүп алалы. Бул жерден болсо teach берели. Мына teach name деп бирде түзүп болот. Teach name teach fam мына fam teach tell неге алай булар? Teach tell анан teach
фото, на teach фото деп түзүп алдык. Эми карайлы. Эгер ушул условие аткарылса, эгер ушул условие аткарылса, анда teach name, teach name способ барабар болот. Ошондо мына массивтин it элементиндеги нулевойна. Нулевойна түшүнүктүү бул. Ошондой эле teacher, teach fun болсо бул кайсыга барабар болот. Ошондой эле биз буларды эле көчүрүп алалы. Биринчисине. Биз мына мындай эле көчүрүп алалы. Мына teach fun. Fun болсо бирге барабар болду. Мына бирге барабар болду. Ошондой эле teach tell. Tell болсо tell, teach fun. Farm. Бул болсо 2. Мына телефон булмай болду. Teach photo деле дагы. Teach photo болсо бизде 5 экен, 5. Жок-жок. 5 келет да. Анткени 3 менен 4 деген ал логин пароль да. 3 менен ошондо мына teach photo. А бул жерге бизде мындай түздүк деле. Эми түздүк. Эми болсо ушул элементтерди биз мына глобальный переменаларда булар, э? Бизде глобальный перемен түздүк. Ушу глобальный переменге жүктөйбүз дагы. Эми биз болсо form house деген HBase-ке жөнөтүп жатабыз, шаблонго жөнөтүп жатабыз. Ошондуктан ушу шаблонго кайсыларды мына name f-ке ушуну биз мындай эле кылып алалы. Үтүр аркылуу э булар. Үтүр аркылуу болобу? Мындай. Мындай. Мындай болсун. Эми бул жерден карайлы мына name формага баратат, э? Name формага баратат. Farm. Farm формадан барып атат. Эми бул жерден болсо tell. Tell формадан барат. Фото формадан барсын, э? Мына буларды түзүп алдык. Эми болсо могул акыркысы кереги жок болот. Биз мына 4 элементти түзүп алдык деле. Мына болсо биз сактайлы. Мына form house дегенди түзүп алалы. Аны үчүн болсо биз кайсыны карасак болот? Биз эгер мына бул жерден көргөндө мына сервис күйүп өчтү. Биз болсо мына жаңы файлсыз деп айтат эле. Жаңы файлсыз деп айтат эле дагы. Ушул жерге эле койсок болот. Мына биз болсо waves деп туруп, бияктан .hbs деп сактайлы. Мына буну сактадык, э. Мына мисалы үчүн мынтип жазабыз да, мынтип жазалы. Колсурак болуш үчүнчү мына h3 деп жазалы. h3 деп жазалы дагы. Бул жолуска мына саламатсызбы? Анан бул жерге мына мындай кашпа. Бул жерге болсо мына name келсин. Name формадан келсин, э. Андан кийин болсо бул мына пробелди мында койбойлу. Андан кийин болсо бул жерге кайра болсо fam f-ти бердик. Эми бул жерден болсо мына h3 br деп бердик. Мына name fam менен эле экөө чыкканын көрөлү. Эми дальше эле буларды болсо мына br-ден кийин болсо буларды түшүрүп койбой эле эмне болор экен. Бизде болсо эмне бар мына? Tell f бар. Андан кийин болсо фото f бар. Фото f. Эми ушулар кандай иштейт экенин көрөлү. Бизде болсо мына формабызга өтүп атат. Эми биз болсо мындай кылалы. Бул жерге биз кайра мына башкы баракчага өтөлү. Эми бул жерден биз көрөлү. Мына zach деп бердик. Анан паролун бердик. Мына кирүү деп басканда бизде иштебиз. Эми ушул жерине оңдой эле карасак мына form house деп form house өтүп атат. Form house өткөндө уже бул деген post метод менен өтүп атат. А бизде болсо эмне метод турат? Бизде болсо get метод турат, э. Значит, биз болсо методубузду биринчи оңдойлу мына post. Эми биз болсо муну сактап туруп кайра текшерип көрөлү. Мына биз бул жерге келдик, жаңыртып алдык. Эми мына zach 3-2-1 деп кирүү. Назы болсо cannot read property 3 деп атат, э. Бул 3 дегенди окулбайт ам деп атат. Биз эми муну карайлы. Бул жерден ошого келди да. Бул жерде 3 деген жок да негизи. Буда эмне жок да? Каякта? Бизде form house-да эмнеге чейин эле да. Болсо бирок эмнеден келет да? Каяктан келет? Каяктан келет? Регистрациядан келет да. Белки формаланчы. Жаңы мугалимдерди сактоо деген. Жок, бул мына teacher'нин ичиндечи. Биз мындай карайлычы. Мына бияктан уже арымды алып алып атыкпы, туурабы? Мына маяктан азыр мына мен мындай кылайын. Могу жерден болсо мен консол менен азыр немени карайын мына. Мына console.log. Лог мисалы үчүн мына мен арымды эле карайын, э. Мына арымды карадык. Эми биз болсо муну мындай эле текшерсек болот. Бияка чыгалы. Эми post боюнча болгон zach, э. Эми биз муну көрөлү.
мына бизде бул формуласы эле өзү эле иштеп турбайбы? Мына бул жерден деле карасак, эгер биз карасак, биз мына бул жерди карап атабыз. Эми карай эле мына консолду. Биз болсо мына бул жерден болсочу, массив, ар массивин биз консолго чыгарып атыкпы? Эми карай эле, ар массивин чыгарганда мына Закария Хамза, Закария мына бул өзү эле ИТ массив болуп атат да, ошондо ИТ массив э. Нулевой кетти да. Нулевойнда болсо мына Закария Хамзаны биринчисинде эле карап атат да мына Закария. Уже массив, биринчи массивибиз болсо бул жерден болсо бул жерге чейин болуп атат массивдин биринчи элементи. Бул мына нольду берилди да, ноль, нулевой элемент. Эми ошонун ичин мына нулевой могул жерде ноль болду. Нольдун үчүнчүсү ким? Ошондо мына бул ноль, бир, эки, үч. Муну туура эле алып атат да, туурабы? Ошону үч деп алып атат. Андан кийин болсо ар төрт деп алып атат. Эми биз мындай кылсак болот да мына. Эгер буну текшергибиз келсе, биз буну текшергибиз келсе, анда мен мындай кылайын мына. Мына кайра эле дагы эле бир консолду ачайын. Консол лог. Лог. Атайын эле мына. Биз үчтү окуп көрөлү да. Ушуну көрөлү деп атасыңбы? Э? Биз мына буну көрөлү дагы. Анда болсо биз кайра эле чыктык мына бул жерге. Мына зач 3-2. А бизде сервер, бизде бул жерде токтоп турган да азыр. Мына буну токтоттум, кайра жүргүздүм. Эми биз болсо мына ачып алдык. Мына биздин консолубуз ачылды. Мына зач 3-2-1. Мына кирүүнү бастык. Бул жерден болсо биз эми консолду көрөлү. Мына биз консолду көргөндө бул жерден болсо мына Закария кетти. А бизде болсо могул И деген биякта жок да. Ошондо биз болсо нольду беребиз да, туурабы? Нольдун үчүн көрүп көрөлү деп атабыз да. Ошондо мындай кылалы. Муну ачып алалы. Биз болсо мындай кылалы. Э? Мындай кылалы. Ошондо мына нулевой элементти көрдүк, сактадык. Бул жерден болсо мына зач 3-2-1. Мына кирүүнү бассак бизде мына зач ачылды э. Туурабы? Биздин зач үчүнчү элементибиз иштеп атканыбызды байкадык э. Ошондой эле болсо мына бул жерден карайлы. Бул жерден карайлы. Бул үч кийинкисин болсо төртүнчү элемент э. Төртүнчү элементибиз эмне болот? Биз мисалы муну сактадык, мына ачтык, бияка келели. Ошондо мына зачты ачтык, 3-2-1 мына кирүү. Биз карасак мына зач логин паролун кармап жатабыз э. Биз значит бул жерибиз туура эле жазылып атыптыр э. Муну алып салайын. Мына ошондо биз кайра биз ушул жерден циклди түзүп атабыз да. Мына итибиз нольго барабар, мунун узундугуна барабар болчу, и плюс плюс болчу. Эң биринчисинде болсо мына ити, бул жерге ноль белге келди э. Мына ноль келди. Анан биз үчүнчүсү бул болсо логинди салыштырып атабыз. Мына regbody edit login менен, туурабы? Анан экинчиси болсо бул жерден болсо биз regbody edit passwordду салыштырып атабыз. Үч кетти. Булар иштеди. Алар иштеди. Эми мындай кылалы. Эгер биз болсо бул жерден көргүбүз келсе, чындан эле могул regbody login келип атабы, ушуну карап көрбөйлү, туурабы? Муну болсо биз бул жерге салалы, кайра мына консолго салалы. Биз мындай кылалычы мына. Биздин бул консол буларыбызды калтыралы дагы. Эми экиден салыштырып атпайбыз, биз астына эле муну кайра эле мындай кылалы. Консол, консол точка лог, лог. Биз болсо мына regbody'нин өзүн дагы консолго чыгаралы. Экинчиси болсо мына биз ушундай эле муну ачалы. Өчүрүп коюп алдык. Эми бул жерден болсо паспорт болот да. Мына паспорт. Эми ушулар келип атабы, көрөлү. Муну болсо мына биз мына сактайлы, сактадык. Эми биз болсо кайрадан жүргүзөлү. Мына зач 3-2-1 мына кирүү деп киргиздик. Ошондо мына биз болсо бул жерден карасак мына мына биз деген массивден дагы туура алып чыгып атабыз э, зачты. И массивден кайра паролибизди дагы туура алып чыктык 3-2-1. Эми бул жерден карасак мына биз болсо формадан келип аткан логин болсо мына формадан келип атканда да туура келип атыптыр. Анан формадан келип аткан паспорт дагы туура келип атыр. Биз буну туура эле жаздык. Туура эле жаздык. Эми болсо биз уланталы, биз көрөлү. Ошондо бул жерден цикл кайсы жерден бузулуп атат, муну көрүш үчүн мындай кылалы. Мына буну сактайлы дагы, биз эми окуйлу. Cannot read property. Биз болсо муну жакшылап окуп алалы. Мына index.js ошондо мына 171'де 17. 3 деген мына ошибка деп атат да. ИТ деп атат. ИИБИС болсо бул жерге келип атат да мына. ИИБИС болсо бул жерге атат. Ошондо көрөлү да. А бизде туура
Буну болсо мына менчи деп муну жаздык. Мен ойлойм, бул жерден биз дагы бул жерден адашып атабыз да мына. Бул болсо, бул цикл бул жерден жабылып атат. Бул дагы бул жерден жабылып атат. Ите туура окшойт э, сен көрөлү. Макул ушул условиясы аткарылган. Эми бул болсо true деп эле чыгып атканда, arm length негизи бул өзү эле true болуп чыгып аткан. Планда эмнеси окшойт негизи. Азына көрөлү. Мына кирүүнү мына келдик. Бул жерден зач. 3, 2, 1, кирүү. О, ачылды. Биз болсо мына саламатсызбы Закария Хамза 09 87 89 47 645. Муну иштетип алдык да. Эми болсо биз мына болсо биз сүрөтүн алып келип коелу. Ошондо форма алып келдик. Ошондо бул жерден кайсы болот? Бизде болсо мына EMG кетет. EMG source-ко болсо эми EMG дейсиз. Ай биринчи имиж деп жазасыз. EMG. Анан бул жерде болсо мына image деген папка, андан кийин болсо мына файлдын аты жазылат. Бул болду. Көрөлү. Эми бул жерден сактайлы. Image размери өзү эле келет деп ойлойм мен. Бул жерден болсо мына биз кайра эле чыгалы дагы мына зачка келели. Мына зач 2-1 кирүү. Биз басак мына сүрөтү келди. Мына сүрөт келди. Эми биз ошондой эле башка мугалимдерибиздин кайсы мугалимдер мисалы үчүн бул жерде мына сайт N Саитов 1 2 3 4 5 6 экен. Ушуну жазып көрөлү. Башкы страницага келдик. Эми бул жерден мына N Саитов N Саитов 1 2 3 4 5 6 кирүү. Мына бул ачылды. Биздики ачыла баштады. Эми ошондой эле дагы эле текшерип көрөлү десек, бизде ким бар? Мына Бектур 1 2 3 деп көрүп көрөлү. Эми бул жерден болсо башкы страницага келдик. Бектур 1 2 3. Мына 1 2 3 кирүү. Мына Бектур. Мына маалыматты эми карасаң, мына саламатсызбы Бектурган Бабаев. Телефон жазылды. Мына бул телефон чыгып атат э. Эми муну кичине кооздоп алабыз десек, мындай жазсак болот. Саламатсызбы? Мына сиздин телефон номериңиз сиздин телефон номериңиз анан бул чыгып атат эле. Если биз мындай кылалы дагы, мына азыр биз кайра кирели, Бектур 1 2 3. Мына көрсөк, мына саламатсызбы Бектурган Бабаев. Сиздин телефон номериңиз мындай чыкты. Уже бул болсо, сиздин дегенди кичине коосурок кайра мындай жазалы. Мына файл сейф. Муну сактадык, эми көрөлү кайра. Мына Бектур. Мына эми болсо ушундай эле биз башка мугалимдердин деле ошондо көрсөк болот. Мисалы үчүн мына Асел 8888 экен э. Буга карайлы. Асел 8888 мына кирүү деп бассак мына Аселдик ачылды. Ошондо биздики иштеди деле. Ошо менен биз аутентификациянын баштапкы формаларын жасаганды үйрөндүк.